60 сотух участок, фактически кызыл китепте 37 сотух килейген участок менен, үйдө баардык шарттар менен, кирип туруп эле жашасаң болот. Бала бакча, мектеп дагы бар. Баасы 70 000 доллар деп атат, дагы сүйлөшүү жолдору каралат. Үйгө баруу үчүн району, Новониколаевка айылы, Кара Балтага жетпей эле Пушкина көчөсүнөн бурула турган болсоңуздар, сатылып аткан үй ушул жерде жайгашкан. Аткан үйдүн көчө тарабында турабыз, көчөлөрү абдан кенен. Мына ушундай үйү менен кошо Новониколаевка, Луговой көчөсү 7, үй дарегинде жайгашкан. Анда эмесе азыр ичин толук кандуу көрсөтөлү. Кире бериш, киргенден оң тарапта ушундай көмүркана орун алган, чоң жаңгак. Сол тарапта ала турган болсок, бул жерде бир сарай, ар жагында баня, складтар дагы бар. Огородду көрсөтөлү, достор. Бул жерде дагы ушундай навестер бар экен. Огород тарабы ушундан ала турган болсок, ушул сарылар көрүнүп турбайбы, бул жагы бак таракка чейин огород 60 сотух, фактически кызыл китепте 37 сотух экен. Тарабына өтө турган болсок, ушундай бак дарактар, теректер, материалга даяр болуп калган кара жыгачтар. Ар жагын ала турган болсок, аркы чоң бактарга чейин бүт баардыгы ушул үйгө карайт экен. Ар жагынан да, оң жагынан да огород жака чыксак болот экен. Ушундай живой изгородь менен кооздолуп, ушул теректердин баардыгы да карайт экен. Мына, достор, кандай гана материалдардын кенен. Биягынан суу кетет, жакшынакай болуп суу кетет. А бул жерге мына ар жагын да көрсөтөлү азыр. Жан менен алектенем, мага бир чоң участогу менен керек дей тургандар үчүн өтө сонун мүмкүнчүлүк экен. Бөлүп бөлүп үйлөр салып иштегендер үчүн деле жакшы мүмкүнчүлүктөрдүн бири. Бул жагы, ар жагы бактарга чейин карайт, кенен участогу менен, ушундай бак дарагы менен, материалдары менен кошо. Анда эмесе азыр үйдүн ичин дагы көрсөтөлү. Бериш, киргенден кийин сол тарапка өтө турган болсок, мына автомат, машинка, топка жайгашкан. Ошондой эле үйдүн ичинде шарттар бар, туалет, душ. Өтө турган болсок, кухня жайгашкан, мына ушундай отопление кирген. Өтө турган болсок, кенен болгон эки терезе, эки жагынан тең терезе кеткен чоң конок бөлмөсү. Андан сырткары оң жакта бир ата энелер үчүн спальный. Ошондой эле оң тарапка кире турган болсок, балдарыбыз үчүн детский бөлмө жайгашкан. Эң негизгиси, түздөн түз өз ээлери менен байланышасыздар. Ээсинин номери 0555 17 75 23 номерлерине. Базар жок, Элдияр Доллар каналдарына катталып, достор, Кара Балта жакта, Новониколаевка айылынан участогу кенен болгон, баардык шарттар үйлөр менен, мебелдер менен калат дейт. Кирип эле жашаш керек. Издеп жүргөн дос туугандар менен бөлүшүп коюңуздар. Ассалам алейкум, биз кызматтабыз.